Uzakka sozulgan jaan çatışmasının aba ırayından kiyin Кеңирдоо жергесинде жолдорго асфальт төшөө иштери башталды. Ага биринчилерден болуп Ат Башы районундагы номери 957 Кубан Абылов жетектеген жол тейлөө ишканасы киришишти. Быйыл алар жалпысынан 8 чакырым жолго асфальт төшөшмөкчү. Аталган алыскы өрөөндөгү реконструкция жумуштары Калинин, Жаан Күч, Казбек айылдарын байланыштырган 3 чакырым аралыгындагы участкасынан башталды. Ага мамлекет казынасынан 21 миллион сом чегерилип, бул сумманын бир бөлүгүнө алдын ала битум алынган. Мындай камбылдык жана механикалык парктын кубаттуу техникалар менен толуклашы иштин стратегиясын чарттап, бүгүнкү туурасы 7 метрлик жолдун бир тарабы асфальтталды. Быйыл битумдар эрте-эрте чечилип атат мына. Жылда май айында жумуш башталчу эмес, быйыл майдан баштап эрте асфальт төшөө иштери жүрүп атат. Былтыркы жылдан бери техника жакшы келип атат. Бизде өзүбүздө 957 укладчигибиз бар болчу, асфальт укладчик. Катокторубуз менен болчу, анын баары тең азыр жумушта жүрүп атат. Ушундай жандуу аракет өкүм сүргөн Калинин, Жаан Күч, Казбек багытындагы жол буга чейин шагыл болгондуктан ары бери каттагандар бозбала чаңдын туткунунда калары эле. Ага кошумча начарлыгынан унаалардын айрым запастык бөлүктөрүн тез-тез алмаштырып турууга туура келген. Андыктан оңдоп түзөө жумуштарынын башталышына баардан мурда айдоочулар менен жүргүнчүлөр чоң кубанышта. Жол башталгандан бери сүйүнүп атабыз. Вай, шейпир болуп, даңкыдын дуңкудук болуп эле барыш керек да барыш жерге. Ушинтип салып берип атат, жакшы кылып. Жана эртең менен кеткенде эле турду эле, боомчасын асфальттап ийиптир. Ал эми таңертеден тарта күн батканга чейин кубаттуу техникалар тыным албаган Нарын шаарынын батышындагы Аккыя ашуусу жалпы узундугу 120 чакырымга барабар Нарын Баэтов жолундагы татаал участкалардын бири. Мындагы иштер өткөн жылы эле башталып, бүгүнкүгө бийиктик дээрлик 6 метрге ылдыйлагандан тышкары алда канча кеңейтилүүдө. Ошондой эле анын аягы Баэтов айылынын чыга беришиндеги 6 чакырым аралыгы да кеңейтилип, асфальттоого даярдыктар аяктап калды. Эгер эмгек ыргагы азыркысынан жазбаса, кеч күзгө чейин 30 чакырымды жаңыртмакчы. Буларга кошумча аталган трассанын уландысынан саналган Баэтов Макмал багытына да жасалуучу жумуштар арбын. Быйылкы жылга 1 чакырымга асфальт төшөө каралган. Буга чейин 8,5 чакырым асфальт төшөлдү Баэтовдун чыгалышына коштой өнүгөстөй. Тактап айтканда Акчы айылына чейин асфальт болуп калат да. Негизи бул жолу Нарын облусунда ушу кезге дээрэ асфальт басылбаган алыскы аймактарды карай кеткен жолдорго олуттуу маани берилүүдө. Маселен, көбүнесе малчылар байырлашкан Сарыбулак, Арчалы, Чар, Акмуз, Өрнөк, Дөдөмөл сыяктуу каттамдардын 3-4 чакырымдардын асфальтталары күтүлөт. Ой жүгүртүүгө түрткү маалымат иретинде мындай аракеттер кубаттуу союз кезинде да жасалбандыктарын белгилей кетүү абзел. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Нарын.